Кыргыз элим, тууган уруктар, айыл апа, жалпы эле салым кошкон биздин Россиядагы туугандар, жердештер, достор, акелер, үкөлөр, ушу апам 4 жылдан бери боор оорусуна чалдыгып, силердин көмөгүңөр менен Россия жергесине, Турция жергесине келип, операция болуп, кудайга шүгүр, жакшы азыр. Операция удачно, жакшы чыкты, жеңил болду. Эми мындан ары силерге кааларым жакшылык, баарыңарга чын ден соолук, эч качан оорубагыла. Баарыңарга ыраазыбыз. Айтайын дегеним, бул оорунун колдон келсе баардыгыңар алдын алганга аракет кылгыла, мынчалык деңгээлге жетишине жол бербегиле. Ошондой эле ушу жетектеп келаткан Жаш күчтүн жетекчилери Акыл, Нурбек, силерге Алла ыраазы болсун, балдар. Ишиңерге ийгилик, ушундай көп жардам берип атасыңар, баарыңарга рахмат. Айтарым ушу, өзүмө эмне кааласам, ушу баарын каалайм силерге дагы. Эч качан оорубагыла. Алла ыраазы болсун баарыңарга.